таңерте өзгөчө бир пайдалуу маалыматтар сиздерге дагы бир керектүү болду деп деген терең ишеничтебиз. Ал эми ушундай эле мыкты-мыкты маалыматтарды, кызыктуу фактыларды жанында бардык өлкөбүздө болуп жаткан, ошол эле дүйнөдө болуп жаткан кызыктарды сиздерге тартуулай берүүнү улантабыз. Ал эми башында эле айтып өткөндөй эле бүгүн биздин дагы эфирибизде сыйлуу меймандарыбыз бар деп айтканбыз. Азыр комузун колуна алып өзгөчө сиздерге мукам үнү менен жакшы бир чыгармаларын аткарып берейин деп олтургандагы коногубуз менен азыр тааныштырып өтө турган болсом, ырчы, комузчу Бактыгүл Дунганова эжекебиз бүгүн бизде конокто. Саламатсызбы? Саламатчылык. Кутман таңыңыз менен, маанайыңыз жакшы? Жакшы, рахмат. Өзгөчө ушул ырчы, аткаруучу, комузчу деп тааныштырып калдык. Анан жалпы элге азыр өзүңүз дагы кененирээк маалыматты берип өтсөңүз көбүрөөк, кайсыл жакка ыктап көбүрөөк эмне менен алектенесиз? Мен азыркы учурда мен негизи училищаны институткөм Раматылык Чалал Сейсабаев агайыбыздан комуз жагына бүткөм. Ыр жагын өзүм эле талантым окшойт. Анан азыркы бир 35 жылдай бир перерыв болуп мындай иштебей калдым. Баягы үй бүлөдө ар кандай эмелер болот да. Анан азыр иштеп атканыма бир 10 жыл болуп калды. Азыркы учурда башка бир жумушта да иштейм, анан комуз үйрөтөм. Өзүм окуучулардын жапжаш дебейм, 64 жаштан ылдый көздөй жаш балдар дагы ушундай эжекелерибиз дагы ушундай комуз үйрөтүп атам азыр. Атайын өзүңүз ачкан ээрим барбы, же болбосо атайын бир окуу жайлары да үйрөтөсүзбү? Өзүм эле ачкан бир эме бар, ээрим бар. Окуучуларым дагы жаш курак ар кандай деп калбадыңызбы? Бүгүнкү күндө ошол 60 жаштагы эжекелерибиз дагы келип сизден комуз үйрөнүп жаткан учур экен. Анан негизи оңой элеби өзүңүз билген өнөрдү башкага үйрөтө билүү, же болбосо жалпы эле комуз үйрөтүү? Комуз үйрөтүү деле мен үчүн оңой эле, бирок ошол адамдын өзүнүн шыгына жараша да, жөндөмүнө келип атышат. Бирок ошонун ичинен өзү эле тандалып калат. Жакшы үйрөнө албагандар да бар, бир ырды бир ай эмес 2-3 ай араң үйрөнгөндөр бар, бир ырды бир жарым айда үйрөнгөндөр бар. Ушундай ар кандай бир эми азыркы жакшы кетип аткан бир 2 эжекебиз бар, бир айда 3 ыр үйрөнүп алышты. Сиз бир гана комуз гана үйрөтпөстөн ырды атайын кошумго салып кошуп дагы үйрөтүп келиңиз да? Буюрса ошо бир 2-3 окуучумду ошо 65 жашта 55 жаштагыны алып чыгам деп ойлоп атам эфиргечи. Анан азыр өздөрүнүн да жумуштары болуп чыга албай атышат. Абдан жакшы, келиңиз анда маегибиздин башында эле бир жакшы чыгарма кесек берип жакшы ыр менен баштап алсак кандай болот? Туура айтасың, азыркы аткара турганым бир айлыгы барып келечи, колхоз кечи деген бир ырга да келиңиз. Жүрөккө жүрөк кыналсаң, ий жас сиреген аны, ий
жүрсөм рахат, иялганың болуп, жанымда. Баракелде дели таңерте барыбызды айылга алып барган өзгөчө бир айылдын сонун салкын бир кечтерин эске салган мыкты музыкалык чыгарманы бизге тартылып өткөнүңүздө өткөнүңүз үчүн дагы ыраазычылык билдиребиз. Анан дагы ошол ырларыңызды же болбосо буга чейин кырдап жүргөн ырларыңызга баам салып карай турган болсок, көбүнчө жан дүйнөңүз кандай жанрда ырларга жакыныраак? Мен көбүнчө эски ырларды басым жасайм. Ошо эски ырлардын мазмундуу, оондору да жакшы, сөздөрү да жакшы. Көбүнчө ошо эски ырларды ырдайм да, өзүмө жакчы ырларды, өзүмдүн тональдисиме туура келген ушундай ырларды ырдайм. Абдан жакшы. Анан байкасак, көбүнчө колуна комуз кармап ырдап эл алдында жүргөндөр же болбосо жөн гана чыгармачыл инсандар сөз түрдө өзү дагы оон жаратып, же болбосо сөз жазып калмай дагы жайы бар эле. Бул жаатта сизде кандай оончулук же болбосо акындык өнөр тууралуу? Оончулук жагына ушунчалык кызыгам да. Мындай элдер оон чыгарып сөз чыгарса ушу кандай болот экен, бирок ушундай эңсеп кызыкчумун да. Анан кийин өзүнчө эле недавно бир ырды бир элком келип калды, негедир бирөө айтып калды да, ушуга ылайыктап бир ыр чыгарып оон чыгарсаң да, анан өзүнчө мындай негедир элком келип эле баягы оондо чыгып кетти, сөздө чыгып кетти. Анан кийин ырдап калдым да, бирок жатка билбейм, мындай жазып өзүм ошону карап жакында эле бир 2-3 күн болду, көрсө ыр чыгарса болот экен. Просто мен убактым жок болуп эле ушундай берилбей атканмы билбейм. Бизге келген атайын көрүүчүлөрүбүз тарабынан дагы суроо иретинде келген атайын бир каалоо тилектери бар экен, анда сизге өз дарегине жеткирип коюуга уруксат этиңиздер. Бактуу күлө же ишиңизге ийгилик каалайм деген экен. Ортодо 35 жылдай башка иштер менен алектенип калдым деп айтып калдыңыз. Эмне менен алектенип же болбосо кайсыл тармакта жүрдүңүз дегендей суроо калтырган экен көрүүчүбүз. Баягы баштаганда эле үй алыш керек болуп калды балдарды. Анан ошо коммерция жагына өтүп кеттим да, магазин жагына ушундай товар ташып ушундай жагына өтүп кетип көп жыл тышталып калды турмушка байланыштуу. Ошондо анан баягы ичиңен түрткү бере берет экен да, баягы жан дүйнөң ушу комуз ыр болуп атса ушунчалык менин оюмда ушундай берилет экен да, аябайчы эч таштай албай эле кайра эле ошодон кийин улантып кеттим. Бирок күйлөрдү аябай чертчирем, баарын унутуп коюптурмун, бирок ырларды унутпай эле чертип ырдап жүрөм. Ошондо буга чейин негизи эле ошол чыгармачылыкка алгачкы таштаган кадамдарыңызды эске салбайлыбы, ошол чыгармачылыгыңыздын жалпы эле тарыхына кайрылбайлыбы? Атайын окуу жайга келип тапшырып, ошол эле айтып өттүңүз, Чалагыс Исабаевдин сабак алып окуучусу шакирти катарында жүрдүм деп. Ошо 86 жылы бүттүм ошо агайдан. Анан бүтүп Сокулукта Киров району деген Киров совхозу деген жер бар да, ошол жерде иштедим 9 жыл. 3 мектепте сабак алып иштедим. Анан дом культурада ал убакта запклуб деп койчуга, запклуб болуп иштедим. Ошо жерде мен балдарды, окуучуларды комуз үйрөтүп 36 баланы биринчи алып чыккам Сокулга. Ал убакта комузчу да аз болду, 86 жылдары. Азыр комузчудан көп неме жок да. Комузчулар аз, 36 баланы биринчи класс, анан кийин үчүнчү, анан тогузунчу класс деп ушундай 3 катар кылып 36 баланы утурсам баары таң калышкан да ал убакта. Ошондо жакшы экен. Анан приздерди алып 2000 деген чоң акча эле приз алып, грамота алып, подарок алып, сонун эле сыйлыктарды алып жүрдүм. Анан ошодон кийин бир 2-3 9 жыл иштегенден кийин анан жанагы токтоп калды да. Ошо балдарым азыр деле үйлүү жайлуу болуп баары чоң болуп кетишкен. А бүгүнкү күндө деле байланышып турасыздарбы же? Жок, ал убакта кичинекей балдарыма биринчи класс, экинчи класс, мен ал жактан кетип калдым. Азыр мен Зарияда турам, мурда ошо Киров совхозунда турчумун да. Алыс кетип калган үчүн байланыша албай калдым деп ойлойм да.
Абдан жакшы, ошончо жыл өтсө дагы, ошончо убакыт өтсө дагы, өзүңүз айтып өткөндөй эле ичиңизде катылып жаткан өнөрүңүздү дагы болсо катып жатып албай, кайрадан ушул эл алдына алып чыгып, ошол өнөрүңүздү өзүңүз гана элге тартуулай бербестен, башка өнөр сүйгөн инсандарга дагы үйрөтүп келе жатканыңыз бул чоң жетишкендик, чоң бир эрдик деп айтсак болот. Анан ошол окуучуларыңыз тууралуу сурагым келип жатат да, негизи өнөр үйрөтүүдөгү сиздин өзгөчөлүгүңүз же болбосо ошол сабак берүүдөгү өзгөчөлүгүңүз эмнеде? Мен ушунчалык өзүмө окшотуп эле ошо балдарымды дагы ушунчалык комузга үйрөтүп, эл журтка көргүзгүм келет, ушундай бийик деңгээлде болсо экен деп ойлойм да. Азыр деле жана карыган 64-55 жаштагылар деле ушунчалык телевиденияга алып чыгайын силерди, үйрөнгүлө, мендей болуп черткиле деп бүт жатам ушундай. Алдыга жылса экен дейм да, менин ниетим ушундай эме да. Ошолор көрүнсө экен, жакшы бир жетишкендиктерге жетишсе экен деп. Кел инсанда дагы да болсо ушул мыкты ырларга, мыкты бир чыгармаларга кезек берели. Себеп дегенде көрүүчүлөрүбүз өзгөчө таң эрте жакшы бир ырга суусап калат. Дагы эски ырдан ырып берейин, жип барып элиң балаңды дегенде дагы терип чет ырып берейин.
абдан керемет саптар, керемет аткаруу болду. Дагы да болсо чыгармачылыгыңызга ийгиликтерди, чыгармачылыгыңызга бийиктиктерди каалай берели. Анан жана эле айтып өтпөдүңүзбү? Ошол эски ырларга өзгөчө жан дүйнөм жакын, көбүнчө ошол эски ырларды аткарып жүрөм деп. Бүгүнкү күндөгү аткаруучуларга дейбизби, бүгүнкү күндөгү ырчыларга, ошол учурда оончуларга көз карашыңыз кандай? Жеке ушул чыгармачылыкты түшүнгөн инсан катары, чыгармачылыкта жүргөн инсан катары. Алардын ошол эле кесиптештериңиздин чыгармачылыгына кандай баа бересиз? Мага негизи жаңырлар көп жага бербейт да, эми бар арасында. Анан ушу эски ырларга ушу илгертен эметип калганмынбы, ушунчалык жакшы көрөм да. Менин бүт репертуарымда эле эски ырлар. Бир топ ырларым бар эски ырлардан, анан өзүм деле жана окуучуларыма ушу эски ырларды үйрөтүп атам. Ушуларды ырдайбыз деп курама ыр кылып бир бир куплеттен ырдаганга. Көбүнчө ушу эски ырларга жакшы басым жасайм, жакшы көрөм ушу. Элдердин жакшылык тойлорунда ошол эле концерттерде дагы ырдап жүрөсүз да, э? Ооба. Чоң сахнага чыгып дегендей. Ооба. Жеке өзүңүздүн чыгармачыл кечеңизди же болбосо ошол чакан чөйрөдө болобу, кенен чөйрөдө болобу, жалпы элге өткөрдүңүзбү буга чейин, же болбосо алдыда пландар барбы? Мындай пландар, ой бар, бирок ага деле баягы акчага келип такылат экен да. Таланты бар, таанышы жок дегендей, ушу баары эле акча болуп атпайбы азыр? Ошого келип такалып эле мен деле ушу талантымды көрүшкүм келет, жеке концерт бергим келет дегендей. Эми буюрса клип, бир эки клипке чыксамбы деп ойлонуп атам. Ушу пландар көп эле. Абдан жакшы. Анда биздин дагы ошол кат куржунубузга келген, же болбосо WhatsApp номерибизге келген дагы куттуктоолор, билдирүүлөр бар экен. Анда өз дарегине жеткирип коюуга уруксат этиңиздер. Кутман таң деген билдирүүлөр абдан көп келген экен. Көрүүчүлөрдөн суранып өтөлү, кененирээк билдирүү калтырсаңыздар, баарыңыздарга кутман таң каалайбыз. Ошол эле билдирүүлөрдү кененирээк, же болбосо жакшы каалоо тилектериңиздер, же болбосо суроо жооптор менен кошо калтырсаңыздар жакшы болмок. Кутмандуу күнүңүздөр менен, ар дайым ийгиликтер коштосун деп 0260 сандары менен аяктаган абонентибиз калтырган экен. Ошондой эле саламатсыздарбы, кутман таңыңыздар менен, ишиңиздерде ийгилик болсун. Бактыгүл эже сизге чын ден соолук, чыгармачылык, ийгилик каалайм эжеке деген экен. Бүгүн Жалал Абад облусунун Аксы районунун Кербен шаарынын жашоочусу Турдалиева Ашырбүбү кайнежемдин туулган күнү дейт. Кайнежеме ден соолук, узун өмүр, бакубат жашоо каалайм. Бактыгүл эжеке кайнежеме арнап эски мукамдуу ырлардан ырдап берсеңи алдын ала рахмат деп Бишкек шаарынан Миргүл жиберген экен. 0808 сандары менен аяктаган абонент. Келиңиз анда ошол Миргүл эжекебиздин кайнежесине арнап жакшы сөздөрүңүз менен кошо бирдикте жакшы бир эски ырлардан суранып өткөн экен, э? Эскиденби? Жалпы таппай да калам, толтуралар. Бүгүн ушул өзүнүн жакшылыгын, өздүк майрамын белгилеп жаткан көрүүчүлөрүбүздү биз дагы чын дилден куттуктап, ушул эфирден пайдаланып келген коногубуздан дагы сиздерге жагымдуу ыр десте, гүл десте сунгубуз келип турган учуру. Анда жалпы жакшылык ээлеринин урматына азыр кайсыл мукамдуу ырды сунабыз. Эгер сиздер дагы жакын адамдарыңыздарга өзгөчө бир куттуктоо жолдооңуз келип турса, же болбосо өзгөчө бир туулган күндүк майрамдык маанай тартуулагыңыз келип турса, анда биз сиздерге мына ушундай эфирден пайдаланып келиңиз.
Абдан сонун абдан бир мыкты аткаруу болду. Мына ушул мыкты музыкалык чыгарманы биздин жалпы көрүүчүлөргө бүгүн ушул жакшылыгын белгилеп жаткан, же болбосо өздүк майрам туулган күнүн белгилеп жаткан жалпы көрүүчүлөрүбүздүн урматына арнадык деп айтсак жаңылышпайбыз. Ал эми сизди алдыда кандай пландар, кандай жаңылыктарды күтсөк болот чыгармачылык жаатта? Мен жакында эле жанагы үй бүлөлүк Окей деген бир эмеге радиого барып ырдап ошо жерде барып келдим. Анан ошо жерден айтты, ошо окуучуларыңызды алып келиңиз, келип көрсөтүңүз сиздин өзүңүздүн шакирттериңизди депчи. Ошого барсакпы деп ошо окуучуларымды дайындап атам. Анан бир клипке чыксаммы деген оюм, ошо ырларымды дайындап атам. Ошол пландар. Абдан жакшы, ийгиликтерди гана каалайлы, ошол алдыдагы пландарыңыз, алдыдагы жасайын деп турган, ниет кылып турган иштериңиз ийгиликтүү деңгээлде уланышына, же болбосо бардык каалаган тилектериңиз орундалышына биз дагы чын дилден тилектешпиз. Келген каттарыбыз абдан көп болуп жаткан экен. Апамдын туулган күнү, жакшы ырлардан ырдап бересиздерби сураныч, 60 жашка толуп жатат деп 17-13 сандары менен аяктаган абонентибиз суранган экен. Биз дагы ошол туулган күн ээлерин же болбосо ошол куттуктоо билдирүү калтырып жаткан жалпы көрүүчүлөрүбүздөн суранып өтөбүз. Ошол жазганда кененирээк же болбосо дагы да болсо түшүнүктүүрөөк жазсаңыздар деп себептегенде бизге абдан кыска-кыска билдирүүлөр жана дагы бир аз түшүнүксүз болгон билдирүүлөр келип калып жатат. Ошондуктан каалоо тилегиңиздерди же болбосо сурооңуздарды дагы кененирээк түшүнүктүүрөөк жазып өтүңүздөр деп гана суранып өтөлү. Ал эми маегибиздин соңунда дагы бир ушул жалпы куттуктоо иретинде жалпы апаларыбыздын дейбизби ушул 60 жаш бүгүн 60 жаш куттуктоолорду жиберген же болбосо 60 жашка чыгып жаткан көрүүчүлөрүбүз абдан көп окшойт. Жалпы ушул апаларыбыздын урматына дагы маегибиздин соңунда жакшы бир ыр тартуулап анан жыйынтыктайлы. Кандай ырга кезек беребиз? Азыр жалпы ушул апаларыбызга арналган ыр болобу же болбосо Анделек деген бир шаңдуу ырдап берейин.
Баракелде дейли. Дагы да болсо келген каттарыбыз, билдирүүлөрүбүз бар экен. Анда сөзсүз түрдө өз дарегине жеткирүүгө аракет кылабыз. Саламатсыздарбы? СТВ каналы Бактыгүл, үнүңө берекет, чыгармачылык ийгиликтерди каалайм. Сокулуктан Атыргүл деген эжекебиз калтырган экен. Сизди тааныган, сиздин тааныштарыңыздан окшойт. 82-07 сандары менен аяктаган абонент экен. Андыктан сиздерге дагы ийгиликтерди каалайбыз. Мына ушундай мыкты-мыкты билдирүүлөрдү калтырып, өзгөчө бир салам дарыңыздарды жолдой берсеңиздер, биз мына ушундай кылып өз дарегине жеткирүүгө дап даярбыз. Ал эми сизге ыраазычылык билдиребиз. Өзгөчө бир ушул мукам өнүңүз менен жакшы ырларыңызды жалпы элге тартуулап, жакшы маек куруп бергениңиз үчүн биз студиябыздан дагы да болсо сизди күтүп калабыз. Чыгармачылыгыңызга ийгиликтерди, чыгармачылыгыңызга жакшы бир жетишкендиктерди каалайлы. Алдыдагы пландарыңыз ишке ашып, чыгармачылыгыңызда дагы жакшы жаңылыктар боло берсин. Рахмат жан. Ал эми биз көрсөтүүбүздүн жүрүшүн алдын көздөй уланталы. Келген коногубузду дагы бир ирет эсиңиздерге салып өтө турган болсо, мына ушундай мыкты-мыкты ырларды тартуулаган өзгөчө бир аткаруучу, комузчу Бактыгүл Дунганова бүгүн бизде конокто болду. Ал эми биз алдыда дагы өзгөчө конокторубуз бар, ошондуктан бизден эч кайда алыстабаңыздар. Ошону менен катар биздин WhatsApp номерибиз дагы өзүңүздөр көрүп тургандай эле кызматта. Өзгөчө билдирүүлөрдү, өзгөчө куттуктоолорду калтырган көрүүчүлөрүбүзгө дагы мына ушундай чакырууларды ыйгаруунун алдында турган чагыбыз. Ал эми бул чакыруулар эфирдин аягында өз ээлерин табат, ошондуктан сиз бул мүмкүнчүлүктү өткөрүп жибербеңиз. Ал эми биз көрсөтүүбүздүн жүрүшүн алдын көздөй уланталы, бир нече мүнөттөн кийин кайрадан студиядан кез келебиз.